Арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз өлкөдөгү акыркы кырдаал боюнча талкууларыбызды улантып жатабыз. Бул ирет чек ара маселесине токтолмокчубуз. Студиябыздын коногу экс-депутат Камиля Талиева болмокчу. Саламатсызбы? Камиля эже, мына 9 май күнү кыргыз-тажик чек арасынан чыр чыгып, үй өрттөнүп, чек арачыларыбызга ок тийип олтурат да. Маселеге жеке кандай баа бердиңиз? Кечээ күнкү акыркы жагдай ар бир кыргызстандык жаранды ойго салды. Бул биз алыс барбайлы былтыркы эле жылы окуяны эстегенге туура келип атат да. Былтыркы эле жылы жай айында эки өлкөнүн президенттери Исфарада, Тажикстанда, андан кийин келип Ысык көлдө 2 күндүк чоң бир иш-чараларды өткөрүп, жолугушуу болуп, мындай бир конструктивдүү сүйлөшүү болду. Эки президенттин ортосунда чыр болбойт деп эл мындай айрыкча ошол чек арада жашаган ар бир жаран чек арачы да. Ошол биздин Баткен областынын ар бир жараны президенттер жолукту, чыр чатак болбой, ошонун астында эле бир топ мындай талаш тартыш болуп келбеди беле. Анан ошодон бир 2 ай өтүп өтпөй эле сентябрь айында мына баарыбыз билебиз, Чаламандын чак түшүндө БТРлери менен бир 10 чакты БТР менен кирип келип, анан кийин ушундай бир кан төгүлүүлөр болуп кетпедиби? Ошол чек арачылардын бул абдан ушундай биздин кыргызстандык жарандарыбызды дагы, тажик кошуналарыбызды дагы бир кайгыга салган бир окуялар болду да. Сиз ошол Баткендин кызы катары ал жердеги көйгөйдү жакшы билсеңиз керек. Балалык кезим баары ошол Баткен облусу Лейлек районунда өттү. Ошол жерде жашагандан кийин биз тажик туугандардын менталитетин абдан жакшы билебиз, психологиясын абдан жакшы билебиз. Анан моондой чоң чыр кайдан чыкты анда? Кайдан чыгып калды? Дайым эле бизде ушул салттуу түрдө өнүгүп калган, келе жаткан ушул кичине чыр чыкса эле эки өлкөнүн баягы 2000-жылы түзүлгөн Мешправ комиссия, өкмөттөр аралык комиссия жолугуп, анан элдерди жолуктуруп, чапан калпак кийгизип, бири-бирине чапан допусун кийгизип, ошол элдештирип, кучакташтырып коюп эле анан фестивалын өткөрүү менен тарап кетет го. Бул салттуу эле биздеги бир өнөкөт да, мындай айтканда, өнөкөткө айланып калбадыбы? Бирок ошого окшогон методикалар дагы бүгүнкү күнү абдан эскирди. Демек, маселенин төркүнүнө токтолсок да, элдер да барган сайын бири-бирине түшүнө албай бара жатабы же юридикалык документтер тууралуу сөз болбой эле далыбызга чепкен жабышып тарап кетип атканыбыздын жыйынтыгы болуп жатабы деген суроо болуп атат да. Бул маселе эки элди, карапайым элде эмес экен маселе дегенге эл инанды. Бүгүнкү күнү өкмөттөр аралык комиссиялар канча чогулса деле эл ишенбейт. Мисалы, жеке жаран катары, мен коомдук ишмер катары эмес, жеке жаран катары мен дагы ишенбейм да. Бул эми 2010-жылы түзүлгөн өкмөттөр аралык комиссия 94 жолу жолугуптур. 94 жолу жолуккандан эми 100гө чукул деп айтып жүрөт. Ошол 95 жолу жолугуптур. Ошонун 2 жолку жолугушуусунда гана юридикалык документтер жөнүндө сөз болот. Мына маселенин баары ушул жерде да. Анан калган 93 жолу талаа түздө жолугуп, жана чай чамек дегендей бирин-бири билебиз да. Сен жакшы, мен жакшы болуп, анан бүт баягы сиңишип, эки өлкөнүн комиссиянын составы бирин-бири тааныш, бири-бирине катуу айта албайт. Ушул жерде дагы өкмөттөр аралык комиссияда да маселе жатат да. Кечиресиз, ошондо комиссиянын курамында кайра караш керек деген ойду айтып жатасызбы? Комиссиянын составын караш керекпиз азырчы. Анан комиссиянын составында эки өлкөдө биз тараптан дайыма ошол вице-премьерлер, чек ара маселесин тейлеген вице-премьерлер мындай ошол өкмөттүк комиссияны жетектеп келе атпайбы? Ушулар бат-бат алмашат. Бирок бат-бат алмашканынын эми макул баягы документтер бар дечи. Документтер менен кайра эле жанагы институттук мындай эститум деген бар да, ал документтерде. Ошол документтер аркылуу иштесе болот. Бирок мына ушул жерде дагы чоң маселе бул эмнеден бул көбүнчөсүн ушул бул ынактык мамилени бузган тарап, мен эми бир тараптуу айта албаймын. Көбүнчөсүн салмактап баягы таразага салып салмактап көргөндө биздин кошуналардан кетип атпайбы? Мына эми баягы такталбаган 970 километр жердин ошол 519 километри такталды деп жатабыз. Бирок ошол чырларда дагы мындай карап көрсөң, булардын койгон дооматы бул биз мындай бир жанагы терминдерди дайыма туура колдонуп, термин колдонушка мажбурбуз. Императивдик территориалдык бүтүндүк деген бар. Биз бүтүн суверендүү мамлекет болгондон кийин ушул биздин баягы
императивдүү биздин спецификалык өзгөчөлүгүбүздү кошуналар тарабыбыз эске албай атпайбы? Булардын эле негизги максаты жер талаш. Мүмкүн маселенин пайдубалын карашыбыз керектир. 2000-жылы бул өкмөттөр аралык комиссия, эки тараптуу комиссия иштеп аткан 2000-жыл болсо 20 жылдан бери бул маселе чечилбей келатканын эмнеге чечилбеди? Ушуну баягы түпкү тегин фундаментин мындай пайдубалынан баштап биз анализ жасашыбыз керек да. Мына биз элде күнөө жок. Бул айныгыс чындык. Айныгыс чындык. Биз кошуналарыбыздын менталитетин билебиз. Алар кайсы учурда маселени көтөрөт, чегарачылары кайсы учурда миномету менен чыгат, кайсы учурда БТР менен чыгат. Ал ишаратсыз чыкпайт булар. Маселенин төркүнү ошол жакта жатып атпайбы? Анан биз өкмөттөр аралык мына кече күнү деле алыс барбайлы, бир эле күндүк кече күнү президент Акрам Адумаровду кабыл алды. Кабыл алып, ал жерде ошол жана жарадарлар боюнча сурап, өкмөттөр аралык комиссиянын ишини комплекстүү, мындай бир конструктивдүү сүйлөшүүлөрдү эртелетиш керек дегендей маселелерди айтты. Бул 20 жылдан бери келатат да, 2000-жылдан бери болсо, 20 жылдан бери кайсы президент келсе, ушул эле ыр-ырдалып атат да. Ушул эле ыр-ырдалып келатат. Окшош, коёндой окшош. Бул эми эскирген метод болуп атпайбы? Ошол эми эмне кылабыз деген суроого такалып атпайбызбы? Эми тыянак чыгаруу керек. Тыянак чыгарганда бул бир тепкичтен келе атпайбызбы? Тепкичтен тепкичке өтүп, улам. Бирок биринчи кезекте ошол баарыбыздын максатыбыз кошуна мамлекеттер тынч, ынтымакта, дипломатиялык мамиле бузулбаш, ынак жашашыбыз керек деген бир маселе болуп атпайбы? Анан бул жерде чечүүнүн жолдору буларды чыр эмнеден чыгат? Жер талаш. Жер талаш. Алар биздин Өзбекстандай болуп бир заматта жанагы зымтор менен тосуп чегараны бекемдеп койду алар. 2011-жылы парламентте мен да ошону айткам да, зымтор менен ушул тозолу биз дагы. Талаш мындай эми такталбаган же дебеш керек да. Мындай такталуудагы жерлер. Терминде да ушул туура биз такталбаган жер деп биз өзүбүз моюндап алып атабыз да, ал жер биздин жер эмес деп ушул терминдерди көбүнчөсүн ушул өкмөттүк комиссия өзү дагы ушул мындай массалык маалымат каражаттарына такталбаган жер деп берип атат да. Алар бүгүнкү күн интернеттин заманы ар бир кыңк эткен, баары бир маалыматтын, кылт эткен маалыматтын баарын алар окуп, анализ жасап, анан кайсыл жерде биздин абдан мындай бир слабый жер деп коет го орусча, ушундай бир неме тиги аялуу жерлерибизде тийгенге аракет кылат. Алар да бизди абдан өздөштүрүп алган, биздин психологияны, биздин менталитетти, биздин өкмөттүн деңгээлин, мамлекеттин багажын, бүтүндөй биз эмне инструмент керек болсо, ошо инструменттердин баарын колдонуп атат булар. Булар жөндөн-жөн БТР менен кирип келген жок. Жеңиш майрамынын астында, Орозонун күнүндө бекерден бекер минометтор менен атылган жок. Биздикилер, биздин солдаттар, чегарачылар бир ок ата албайт. Булар буйрук жок. Буйругу жок атса, эртең ал соттолуп кетет. Бул чегарачынын да тиги солдаттын дагы мындай тагдыры ошондой моменттерде, учурларда кылдын учунда турат. Кечиресиз, ошондо суроого так жообуңуз кандай болду? Бул баары келип туруп, биз эки гана нерсеге карашыбыз керек да. Биринчиден, бул биз суверендүү мамлекет болгондон кийин биз юридикалык документтерди көтөрүшүбүз керек. Юридикалык документтер мына биз жанагы 28-31-жылдагы карталарды эмес, биз Союз тарагандан кийин эле жанагы Алматы келишими, Минский келишими бар. Мына ошонун 92-жылы биз Алматы келишими бар да. Сопсонун таанылган суверендүү мамлекет деп мындай баса белгиленген ошол келишимди биз бул жерде экинчи тарап, эки тараптуу каралат го. Булар мындай кабыл албай келип атат да. Тажикстан кошуналарыбыз кабыл албай келаткандыгын мына иш жүзүндө көрсөтүп атышпайбы? Ошол 92-жылкы келишимди, Алматы келишими менен иш тутушубуз керек. Анан бул ушул өкмөт аралык комиссиялардын чечимдери, отурумдары, ошол тала түздөгү жанагы жердин рельефтерин, мындай ушул тала түздөгү иштерин баары эч тыянак бербегенден кийин эми биз юридикалык эки эле жолу отурум болуптур, юридикалык документтер менен иштөөдө. Анда дагы такыр мындай бир пикирге келише албай,
Бул эми оор маселеде бир тарап макул, экинчи тарап макул эмес болуп калат. Ошондой болуп эле келатат. Биз ошол Алматы келишимини коюшубуз керек. Катуу, бул жерде саясий эрк керек. Саясий эрк менен ушуга чейинки 20 жыл чечилбей келген оор көйгөйдү президент ушул өзү жалгыздык кылса, биздин парламент бар да бүгүнкү күнү. Парламент деген эң зор чечүүчү ролду ойногон орган. Парламенттин бүгүнкү күнү парламенттин алсыздыгы. Парламент эмне үчүн парламентке президентти чакырыш керек мындай маселеде? Макул, жабык эшик артында отурсун. Жабык эшик артында мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн ушундай бир катуу талапты коюш керек. Эмнеге чечилбейт? Чечиш керек депчи. Макул, бул эки мамлекет чече албадыкпы? Анда башка жол эл аралык коомчулукка кайрылышыбыз керек. Бизде ШОС деген бар. ОДКБ деген бар. Биз мүчөбүз. Тажикстан дагы мүчө, биз дагы мүчөбүз. Ошону чечкиндүү чукул маселе кылып туруп ОДКБга алып чыгыш керек да. Бул жерде абдан саясий зор эрк керек. Парламент күчтүү болуп ушуну чечиш керек. Башка бизде жол жок. Бул чек ара маселеси улам кечеңдеген сайын элдин өкмөткө болгон үмүтү да үзүлүп бара жаткандай таасир калтырат да. Сиздин пикириңиз кандай? Бирок реакция абдан мындай солгун болуп атпайбы? Мына былтыркы жылкы Чырда дагы губернатордун барбай коюшу өзү. Бул эмне деген? Ошол биздин мамлекеттин алсыздыгы. Алар кошуналарыбыз эми ынактык мамилени сакташыбыз керек дегенибиз менен кээ бир учурларда мындай элди басмырлап атпайбы? Ошондой басмырланып калган учурда бул эл абдан шагысынат да. Эл ушундай келечегин ойлогондон мындай келечегин ойлоп анан ички миграция башталып атпайбы? Мына баары Бишкекке карап тартылып атат ички миграция. Себеби өкмөттөн көңүл бурулбаса, мамлекеттен шарт түзүлбөй атса, күнүгө чыр баягы жанагы максаттан чыккан чырларда айтып атпадыбы? Түндө уйку жок. Дагы бүгүн түндөн аман чыгарып экенбиз деп элестетиңиз. Ошентип жылдап жасаш ал жерде эл баягы жергиликтүү тургундардын жашоосу бул бир күн барып жашап көргөн киши түшүнөт. Айтмакчы ошол чек ара аймактарында жашаган тургундар жер аянтынын кызыл китебин ала албай жүрүшкөнүн айтып даттанып калышат да. Бул боюнча да кабардар болсоңуз керек. Биз 2011-жылы мыйзам кабыл алганбыз. Ошол парламентте абдан бир мындай бул урунттуу, керектүү мыйзам кабыл алганбыз. Чек ара статусун алуу боюнча, макамын берүү боюнча айылдарга. Ошонун ичинде мына максат айылы да бар да. Ошол максат айылындагы эми бир мисалды сиз азыр баягы кызыл китеби жок үйлөр деп. Муну эки тараптуу караш керек. Бул Аскар Акаевдин учурунда бул чоң бир мындай идеологиялык дагы, анан саясий жактан алганда дагы айылды өтө мындай алысты карап туура салынган айыл. Ошол жер чынында мындай бош жаткан жерди бул мамлекеттин бүтүндүгү үчүн деп туруп, бирок акырына чыкпай калганда ошол проектчи бул абдан сонун проект болгон. Аны мамлекеттин балансындагы үйлөр. Анан адамдар ошол жерде жашаган тургундар бул кызыл китепти талап кылып атканынын эки жагы бар. Биринчи жагы макул, кызыл китепти берип койгон күндө дагы себеби көпчүлүгү ошондой чырчыга берип тынымсыз үйдү сатуу максатында кызыл китепти талап кылат. Бул экинчи коркунуч жагы. Мен муну 2012-жылы ошол парламентте ошол изин иликтеп көрдүм да, эмне үчүн өкмөт кызыл китеп берип койбойсуңар деген түшүнүктүү болдум мен да. Анан барып жеринен карап, биз арка бир, арка эки деп арка бирдеги канчалаган кыргыздардын үйүнү тажиктер сатып алып койгон да. Бул коркунуч дагы бар да. Биз кызыл китептен мурда дагы ошол жерге мамлекеттик деңгээлде чоң проект жасап, социалдык объектилер шарт түзүү маселеси. Ал жерде налогтордон бошотуу, электроэнергиясынан бошотуу, жеңилдетүү, ушуга окшогон чоң иш берүү. Ушул жагын чакан бизнестерди ачып иш бериш керек да. Анан бул үйлөр сатылбаш керек. Үй сатып алба, мамлекеттин балансында турган үйлөр ал. Бүгүн кызыл китеп жасап бердиң, эртең гарантия жок да. Ал үйлөрдү сатып ийип Бишкекке карап же бул мындай коопсуздук үчүн эле айтылып аткан маселе. Мүмкүн деп күтүлүүчү бул мындай бир жыйынтык да. Ошондой нерсени да күтүшүбүз керек. Күтүлүүчү нерсе бул. Анан биз ошол 2011-жылкы кабыл алган мыйзам, бул абдан сонун мыйзам кабыл алынган.
Бирок ал жерде бюджети чечилбей келет да бүгүн. Мына чек арада жашаган ар бир чек арачыга макам берилип, аларга шарт түзүлүп, айлык маяна чегерилип, аларга бюджеттен каражат бөлүнүүчү маселесине келгенде өкмөттүн токтому аткарылбай турат. Ошону дагы жогорку кеңеш көзөмөлдөп, талап кылынбай жатат. Мунун баары келип туруп эле баягы каржыга байланыштуу болуп атат. Анан бу жерде дагы бир эме кылышыбыз керек да, мындай чек арадагы ошол мисалы биз жанагы 92-жылкы Алмата келишими деп атабыз. Ошол жерде да бир топ мындай пункттар аткарылбай атат. Ошону документ катары кабыл алып, анан кийин жанагы такталбаган жер дебей, такталуудагы жерлер деп бир мындай шарттуу түрдө ошол зоналарды санитардык зона деп коюп туруп, ал жерге курулуш жашоого болбой турган кылып, бир 50 метр, 100 метрден эки тараптан тең бирдей коюп туруп, анан биз мындай чек арабызды чектеп Өзбекстандай кылып жазабасак, бул маселе бүтпөйт, эч качан бүтпөйт. Дайыма мына жергиликтүү тургундардыкы жана малы кирип кетип, жайытын дагы жер талаштын эле суу талашмай, жер талашмай, ушу менен бирок ушунун баары келип туруп түпкүлүгүндө адам өмүрлөрү кыйылып кетип атканы бул чоң, биз үчүн чоң трагедия. Эки тарап тең үчүн. Мен муну бир тараптуу айткым келбейт. Бул жөн эле жолугу эле чай ичип тарап кетмейди, токтотуш керек. Юридикалык документтер менен иштеш керек да. Анан ага макул болбойбу? Анда жанагы ОДКБга биз президент мамлекеттин атынан кайрылып, документтерди даярдап, чукул ушундай бир немеге барыш керек да. Бирок жамааттык коопсуздук уюмуна кайрылуунун да эрежелери бар да. Анан көбүнчө айтып калат, эми бул ОДКБга мындай эл аралык коомчулукка кайрылуучу да бул бир эреже бар. Эки өлкөгө тең үчүнчү тараптан бир күч коркунуч алып келгенде гана коюлат деген да эреже бар да. Бирок биз 20 жылыбызды уттуруп коюп атпайбызбы? Уттурганыбыздан айынан биздин элдин духу түшүп атат. Элдин мына аксакалдар менен сүйлөшсөң, ошол биздин бир канча жерибиз өтүп кеткен жерлер учурлар да бар да. Бул даяр болуп калышты да. Ата бабабыздан келген биздин эле жерлер такталбаган жер деген бир макамга ээ болуп калып атпайбы? Бул коркунучтун баары дагы мына ушунда. Мамлекеттин суверендүүлүгү, бүтүндүгү, территориалдык жер сууларыбыз, бул биз көздүн карагендей биз эртеңки муунга, урпактарга өткөрүп берүүгө биздин бийлик шарт түзө албай жаткандыгында. Элде күнөө жок. Кептин баары, кемчиликтин баары биздин өзүбүздүн саясий мамлекеттик деңгээлде мындай саясий эркин жетпегендигинен чыгып атат да мунун баары. Албетте бул эми келип туруп биз биринчи ошо элибизди ойлошубуз керек. Элдин бакубатчылыгы. Анан кайсыл эле биздин кыргызстандык өнөкөй карапайым жаран барып кошуна менен бул эми жолдун көчөнүн аркы бети Тажикстан, берки бети Кыргызстан болуп калган, мындай жанагы биз эми көбүнчөсүн анклав, эксклав деп терминдерди колдонуп жүрөбүз го. Эми ал ошол терминдер жок болуш керек болуш үчүн биз жанагындай чоң саясий чечимдерге барышыбыз керек. Менин оюмча бүгүнкү күнү чечүүнүн мындан башка жолу жок. Чек ара маселесин чечүүдө парламентте өз салымын кошуш керек дедиңиз да, анан азыркы депутаттардын буга эрки жетеби? Жок, булар өздөрүн мындай эми капа болушпасын. Биз деле баягы бул парламенттин ашканасын көргөн, ошол жердеги саясий мындай табияты кандай, кайсыл учурда парламент бакубат, кайсыл учурда мажүрөө, кайсыл учурда коркок, кайсыл учурда чоркок. Мунун баарын көрдүк да. Кептин баары мына ошол жерде. Чечүүнүн жолу парламенттен азыр. Парламенттин абдан чоң мындай инструменттери бар. Эми калп айтканда эмне? Бүгүнкү күнү ошол калп айтып, жасакерленип, фальш менен жашап, мындай элди алдап, эл алданда да. Элди алдап эле келатабыз. Элде муну моюнга алыш керек. Мына бүгүн чечилет, эртең чечилет, күтүп тургула. Адискөйгө ошол жана делимитация, демаркация маселесинде тийиштүү комиссия иштеп атат. Тынч тургула деп. Баарыбыз эле ошонун ичинде жеке мен дагы ошол тийиштүү адистер чечсин деп эле келатпайбызбы ушу кезге чейин. Чече алган жок, чечилген жок. Чечилбешине көзүбүз жетип атат. Бул эми ушул учурда бүгүнкү күндөгү 6-чакырылыштын парламенти чече алабы? Мына бул дагы оор маселе.
булар өздөрүн реализация кылып, өздөрүнүн болгон дараметин күчүн көрсөттү. Майда чүйдө бири-бири менен эле чабышмай, ушу менен эле өткөрүп мына акыркы ушу 5-6 ай убактысы калды. Албетте бюджетке абдан зыян келтирип, айлык алып иштеп атышат. Капа болушпасын дегеним ошол да. Бирок бир маселени мындай бир элдин көзүн ачып, жарк этип элдин көзүн ачып чече албай атпайбы? Ошонун ичинде эң биринчи маселебиз болгон чегараны. Бул чакырылыш деле чече албайт. Ал үчүн күчтүү парламент болуш керек. Парламенттин ичинде маселени курч айткан, президенттен көз каранды эмес, фракциянын лидеринен көз каранды эмес, жеке позиция, көз карашы, принциптери эл деген принцип. Бүгүнкү күндөгү парламент жашыруун эмес да. Эми мен орой эле айтып эле коеюн, 70% деп эле коеюн. Бизнесин коргоп эле отурат. Ал жерде чегараны коргойм деген киши жок. Жалаң чегараны тетиги бизнесин, жеке өзүнүн оокатын коргогон кишилер отурат. Ошол кыргыз мамлекети үчүн башын сайган инсандар келсе чечилиши мүмкүн. Бул парламент чече албайт. Булар бүттү да. Өкмөттүн курамында да чегара маселесин терең билген адистер барбы? Болсо кимдерди айта аласыз? Кадр барын чечет, чынында. Ошол жана мен өзүм парламентте айттым го, ошол эле принциптер менен өкмөттө дагы адискөй чегараны билген, картографияны түшүнгөн, анан мекенчил, билимдүү ошол жанагы өкмөттүк вице-премьерлер чегараны тейлеген. Вице-премьерден баштап ошол анан бул жерде чегара кызматы жөнүндө мен айтпай кетиппин. Чегара кызматынын структурасы бүгүнкү күнү кейиштүү абалда да. Бир туруп СМга кошуп жүрдү, бир туруп тиги коргоо министрлигине анан өзүнчө кызмат кылып жүрдү. Ушунун бардыгы система структуранын мындай туура эместигинен экен да. Мына тажрыйба көрсөтүп койбодубу? Чегара кызматынын башчысы менен барып, элестетиңиз, тиги кошуна мамлекеттин министри, генерал министр статусу бийик сүйлөшөбү? Ошон үчүн биз мына 2010 жылдан 2012 жылга чейин өкмөт аралык комиссия жакшы иштеди. Салыштырмалуу түрдө айтып коелу. Ал маалда чегара кызматы менимче коргоо министрлигинде болчу. Жанагы генерал ким эле? Кудайбердиев, Абибилла Кудайбердиев, Тажикстандын ошол министри, коргоо министри менен булар мындай дипломатиялык абдан бир жакшы иштер, бир топко чейин чыр-чатап чыкпай, мындай чыкса дагы баягы кан төгүлүүлөр, ок атышуулар эмес, мындай бир топ неме эффект берген да. Ошон үчүн бүгүнкү күнү өкмөттүк ошол чегараны тейлеген вице-премьерлерден же болбосо чегара кызматынын структурасын карап, же СМга бериш керек. Коргоо министрлигин мына биз бузуп албадыкпы? Бүгүнкү күнү бар структурабыз СМга бериш керек. Анан информация менен, азыр информациянын заманы, информация менен иштеш керек. Анан тең ата болуп сүйлөшө ала турган аскер кызматкеринен ошол жанагы неменин Баткен облусунун губернаторуна, эми азыркы тил менен өкүл деп жүрөт го, эми аскер кызматындагы бир генералды алып барып, вице-премьер деген статус менен ошол жерге коюш керекпи деп атам да. Анан күчтүү аскер кызматкерин ошол жерге алып барып, элге дух бере турган генералдарыбыз бар да. Мисалы ошол эмне үчүн тиги Кудайбердиевди апарып койсо болбойт? Ал киши мына азыр бүт күч кубаты толуп, тажрыйбасы ашырды ал кишилер. Ошолорду эмне үчүн чакырбай алып барбайт? Анан кече күнү Акрам Адымаров таарынбасын. Областта ушу элге ошондой чырчыккан учурда элге барбай орун басарын жөнөтүп коюп, өзү телефондон башкарып отурган кишини алып келип, бул нонсенс. Бул акылга сыйбаган нерсе, республикага алып келип койду да. Мен ал жердешим болсо дагы мен аябай эле айтайын муну. Ал иним болот, таарынбасын мага. Бирок бүгүнкү күнү бирибиз бул таарынып калбасын деп желкебизден таптап мактап отура бергенибизде элдин тагдыры кооптуу болуп атпайбы, мамлекеттин тагдыры. Ошон үчүн кадрлар бар. Кадрлар абдан көп. Кадрлардын баары сыртта жүрөт. Алар себеби мындай иш сурап барбайт. Андай принципиалдуу кишилер, өзүнүн аброюну мындай бир жүгүнүп суроодон бийик койгон кишилер, алар сыртта турат. Андай адистерден бүгүнкү күнү душманы болсо дагы мындай пикири келишпесе дагы президент
өкмөт башчы деген чакырып туруп ошол абдан орчундуу жерге кадр коюш керек да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен маегибизди жыйынтыктайбыз. Эфир аркылуу көрүшкөнчө эсен болуңуздар.